Алла Таалага мактоо шүгүрлөрдү, анын элчиси пайгамбарыбызга салам салаваттарды айтуу менен сөзүмдү баштаймын. Манас телеканалында Куттуу Рамазан берүүсүн көрүп жатасыздар. Алып баруучулук кызматта мен Уланбек Калмырза уулу, саламатсыздарбы? Кымбаттуу көрүүчүлөр, бүгүнкү Куттуу Рамазан берүүсүндө дагы өтө биз үчүн, мусулмандар үчүн, дегеле жалпы биздин мекендештерибиз үчүн өтө бир кызыктуу бир маек кылайлы деп жатабыз. Бул ошол ислам ишенимин, ислам акыйдасынын биздин көркөм өнөргө, адабиятка, маданиятка, искусствого чагылышы кандай, бири-бири менен байланышы кандай деген суроолорго жооп издемекчибиз. Ал үчүн бизге Манас университетинин теология Манас университетинин көркөм өнөр факультетинин деканы профессор Мехмет Өзкаржы агайыбыз келип отурат. Жана ошондой эле бизге котормочулук кызматта Манас университетинин теология факультетинден агайыбыз доктор Шахмардан Орунбеков агай келип отурат. Кош келипсиз. Рахмат. Орозоңуздар кабыл болсун. Агай, бүгүн өзгөчө бир тема жөнүндө сүйлөшөлү деп жатабыз. Эми албетте бизде коомчулукта бир аз мындай түшүнүк бар. Бул ишеним менен, дегеле ислам менен искусствонун бир аз байланышы, чагылдырылышын байланыштыруу бир аз кыйынга турат. Анан бүгүн ошол сиз менен ислам ишениминин көркөм өнөргө чагылышы дегенде кандайды, эмнени түшүнөбүз? Себеби биз көбүнчө бунун бири-бирине байланыштырышыбыз кыйыныраак болот да. Ушундан айтып берсеңиз. Hocam, İslam inancının sanata yansıması hakkında bilgi verebilir misiniz diyor. Teşekkür ediyorum. Kıymetli seyircilerimiz, hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar dileyerek sözlerime başlıyorum. İslam'ın, inancın sanata yansıması konusuna bakacak olursak, önce tabii sanat nedir? Ona bir bakmamız lazım. Sanatın tabii birçok tanımı vardır. Deriz ki sanat, duygularımızın, düşüncelerimizin ve inancımızın, kısaca bütün değerlerimizin estetik bir şekilde dışa veriz vurumudur. Çünkü bütün medeniyetlerin, bütün kültürlerin, bütün sanatların tabii ki oluşumunda, temelinde inanç vardır. Hangi inanca sahipse bir millet, bir insan kendi inancını farkında olarak veya olmayarak sanata yansıtır. Çünkü insanın ruhunu besleyen 3 temel unsur vardır. İnsanın ruhunu besleyen, iç dünyamızı oluşturan. Birincisi inancımızdır. İkincisi ilimdir. Üçüncüsü sanattır. Çünkü sanat da insanın, Rabbimin bizlere doğuşumuzdan itibaren bahşetmiş olduğu, vermiş olduğu en önemli yeteneklerimizden ve değerlerimizden bir tanesidir. Hangi inanca ait olursa olsun, biz sanat eserlerini incelediğimiz zaman o inanca göre o sanat eserlerinin oluştuğunu görüyoruz. Bir diyelim ki Müslüman bir halı dokurken, kilim yaparken, camiyi inşa ederken kendi inancını ve değerlerini ona yansıtır. Bir Hristiyan kilisesini inşa ederken kendi inancına göre kilisesini inşa eder. Bir Budist kendi tapınağını inşa ederken kendi inancına göre ne yapar? Onu yansıtmış olur. Şimdi biz İslam inancının en önemli mabeti olan camiye gelecek olursak, biz camilerimize baktığımız zaman zaten cami kelime anlamı itibariyle bir araya getiren, toplayan demektir. Biz zaten isminden yola çıktığımız zaman da camiye gelen Müslümanları, cemaati geniş ve yüksek bir kubbe altında toplamayı hedeflemiştir. Ağayыбыз sözün başında жалпы калайык журтка ысык саламын жолдоо менен
Күнүбүздүн берекелүү болуусу жана кармаган орозолорубуздун кабыл болуусун Кудайдан тилөө менен сөзүн баштады. Азыркы сөз кылып жаткан ошол санат деп коет, искусство. Ошо адам баласынын жашоосунда чогуу жашап жаткандыгын, бул санат өзү каяктан келип чыккан деп суроо бериле турган болсо, бул санат адам баласынын жан дүйнөсүндөгү ички сезимдери, ички ой толгоолору, ишениминин негизинден ошол нерселер сыртка чыгуусу аркылуу жөнгө салынган бир адам баласынын жашоосунда чогуу жашаган бир көрүнүш. Бул адам баласында өзү негизи ишеним бар. Ишеним, илим, ага кошумча ошол искусство. Ишеним аркылуу, илим аркылуу жана искусство аркылуу адам баласы өз жашоосун чагылдырып, жөнгө салып, жана ошону жакшы жака бурат. Мына ошол биз сөз кылып жаткан санаттагы адам баласынын ишеними менен түздөн түз байланышы бар дейт да. Кайсыл ишенимге, кайсыл ал туура болсун, туура эмес болсун, кандай ишеним болбосун, ар бир ишенимдин өзүнүн искусствосу, санаты бар дейт да. Мисалы дейт, биз алып карай турган болсок, ислам инанчына, ислам ишенимдерине карай турган болсок, ислам ишениминин негизинде курулуштар курулат, мечиттер курулат, жасалган иштердин баардыгы ошол ишенимге байланып, жасалган бир мындай эсер, жасалган бир эмгек жакшы ичинен тереңдеп, анализдеп карай турган болсоң, адамдын ичиндеги жан дүйнөсүндөгү ишенимин ошол жасалган эмгектен көрсө болот дейт да. Мисалы христиан дининдеги, христиан дүйнөсүндөгү жасалган ибадатканалар болсун, буддисттердин жасаган эмгектеринен да ар бир ошол ишенимге, кайсы ишенимге калыптанган болсо, ошол ишенимдерин өздөрүнүн жашоосуна чагылдырат дейт. Биздеги мисалы мечиттин курулушуна назар сала турган болсок, мечиттин ичиндеги жасалгаланган жазуулар, анын ичиндеги мечиттеги бардык нерселер ислам инанчыга, ислам ишенимине түздөн түз байланышы бар дейт да. Алла Тааланын жалгыздыгын, пайгамбарыбыздын пайгамбар экендигин жана башка ушундай чагылдырат дейт. Буддисттердин дагы өзүнүн ишенимдерин ошо жасаган саната, искусствосу аркылуу ишке ашат дейт. Ошол себептен бул жерде ошол санатты сөз кылып жатканда адам баласынын ички жан дүйнөсүндөгү ой толгоолору, сезимдери көрүнүштө искусстводан ошо бир нерсени изилдей келгенде, ошонун ичинен жакшы адистер изилдеп карай турган болсо, чызылган сызыктардын ар бири адам баласынын ишенимине барып такалат деп айтты. Şimdi İslam inancında tevhid anlayışı dediğimiz, yani Allah'ın birliği anlayışı İslam sanatının merkezini oluşturmaktadır. Şimdiki biz camilerimize mesela baktığımız zaman camilerimizin nasıl şekilleneceğini bir kere tabii ki ayeti kerimelerden bize ışık tutuyor Kur'an'da. Beraberinde tabii ki bu Kur'an ışığında Peygamber Efendimizin inşa etmiş olduğu Mescid-i Nebevi bize ışık tutuyor. Şimdi ilk, yani ne diyelim, cahiliye dönemindeki İslam öncesinde Arapların mimari alanında gelişmiş bir sanatı yok. Çünkü daha çok çölde, çadırlarda bedevi topluluk olarak yaşıyorlar. İslam dinini kabul etmeleriyle beraber ilk Müslüman Araplar şehirleşme hayatı yaygınlaşacak. Hele Müslümanlar tabii ki fetih hareketlerine başladıkları zaman Peygamber Efendimiz'den başlayıp Peygamber Efendimiz'in vefatından sonra da fetih hareketleri hız kazanacaktır. Birçok gayrimüslim toprakları Müslümanların hakimiyetine geçecek. İşte bakıyoruz, diyelim ki İran fethedilmiş, Suriye fethedilmiş, Kudüs fethedilmiş. Orada Müslümanlar gayrimüslimlerin o muhteşem mimari eserleriyle karşılaşıyorlar. Diyor ki mesela Rabbim Kur'an-ı Kerim'de Allah indinde, Allah nezdinde
en kutsal din İslam. İslam'dır diyor. Şimdi Müslümanlar mesela bakmışlar gayrimüslimlerin, başta tabii ki Hristiyanların, işte Mecusilerin yapmış oldukları o ihtişamlı eserleri görünce diyor ki Müslümanlar, madem Allah nezdinde, Allah indinde en makbul din İslam ise, İslam'ın şiarı, yani sembolü olan camilerimizin de bir gayrimüslimin mabetinden geri kalmaması lazım. Tabii aşırıya kaçmadan sade, güzel ve ihtişamlı eserler yapılmaya başlanacaktır. Kaynağını nereden alacaktır? İnancımızdan. İnancıdan. Mına agayыбыз sözün ulaylı ошол мечиттерге назарыбызды бурду. Мечит бул өзү негизи сөздүк мааниси жана жогоруда да айтып кетти, жами деп айтылат. Ошол жами деп айтылганы жама деп арабчадан келгенде ошол топтолуу, бир жерге жалпы мусулмандардын башы биригип, бир куполдун ичинде, бир имараттын ичинде бардык мусулмандар бир жерге топтолот. Мына ушул мечиттин ичиндеги курулуштар, жазуулар, курулуштагы архитектуралык чеберчиликтер, булардын бардыгы келип ислам, иман ишенимдерине келип такалат. Куран аяттарына келип такалат деп айтып атат да. Мына башынан назар сала турган болсок, пайгамбарыбыздын доорунан баштап, пайгамбарыбыз ислам келгенге чейинки жана ислам келгенден кийинки доорго назар сала турган болсок, негизи ислам келгенге чейин араб коомунда мындай бир чеберчилик, мимарлар, мындаган архитектуралык чеберчиликтер жөнгө салынып ишке ашкан деле эмес. Анткени алар чөл жерде бедуин катары ар жактарда жашап, чөлдүн аймагы, чөлдө жашагандыгы үчүн бийик тамдар же болсо кооз имараттар, устачылык өнөрүн өркүндөткөн көрүнүштөр болгон эмес. Бул качан башталды? Качан ислам дини келип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошо ислам маданиятын өнүктүрүп, адамдарды ошол багытта тарбиялагандан кийин, жана сүйүктүү пайгамбарыбыз бул дүйнө менен коштошуп өтүп кеткенден кийин, акырындык менен ислам дини башка өлкөлөргө, башка улуттагыларга, башка дини түшүнүктүү жашагандарга жайылы баштагандан ислам санаты, ислам искусствосу дагы өнүгө баштады дейт да. Анткени мусулмандар ошол башка коомго фатахтарды жасады, жеңип алууларды ишке ашырышты. Алып карай турган болсок, Иранга, Куддус, Сирия тараптар ошол улам ислам өнүккөн сайын башка мамлекеттер дагы исламга өтүп келип, исламды ошо жайылган сайын, анан ошол чөлдө жашаган араб коому жана жаңы мусулман болгондор башка бир дин өкүлдөрүнүн жашоо образына, жашоолоруна келип көргөндөн кийин, биздин ибадатканаларыбыз булардан ашса ашат, кем калбаш керек деген түшүнүк менен исламдагы ибадатканалар дагы кооздоло баштады, чырайлуулана баштады. Мисалы, христиандардын өзүнүн ибадатканалары болгон, башка дин өкүлдөрүнүн ибадатканалары жана башка улуттагы адамдардын өзүнүн маданияттары, искусстволору болгон. Аларды көргөндөн кийин исламды жайган ошо кутман сахабалар жана андан кийинкилер көргөндөн кийин биз ибадатканаларыбыз дагы да жакшы болуш керек деген ой толгоо түшүнүктүн негизинде баары ошол ибадатканалар, жүрүм турумдар өзгөргөн дейт. Мунун баары айланып келип туруп эмнеге? Ислам инанчыга келип такалды дейт. Анткени Алла Тааланын наздында, Алла Тааланын назарында кабыл болгон дин бул ислам дини. Али Имран сүрөсүндө «Иннад дина индаллахил ислам» деген Алла Тааланын алдында кабыл болгон эң чырайлуу дин бул ислам дини деген маанидеги аятты агайыбыз маанисин айтып өттү. Чындыгында мына ошондой бардык санаттар, искусстволор, маданияттар айланып келип, баары түбүндө пайдалуу ишенимге келип такалат деп баса белгилейт. Деги эле ошол биз ошол искусство дедик, көркөм өнөр дедик, эми чыгармалардын бардыгы ошол ар бир адамдын ишенимине же болсо ошол элдин эс тутумундагы, анын мындай жан дүйнөсү, көз карашынын чагылдырат экендигин дагы айтып өттүңүз да. Анан албетте ошол ар бир башка диндегилерде эле өздөрүнүн ибадатканалары бар, же башка окшогон архитектуралык эстеликтери бар, же башка чыгармалары бар. Аларды дагы мисалы биз мындайча айтканда
кейде диний болбосо деле ошол ичиндеги ишенимин тиги жакта көрсөк болот экен да, ачыкча кыйыр мына жашыруун түрдөчү. Анан мусулмандардын жанагы ислам мамлекетинин кеңейип жана ошол фатыхтар деп атпайбызбы, кеңейгенден кийин анан бул өтө чоң архитектуралык эстеликтер менен таанышты деп атасыз. Анан ушул биздин ислам ишениминин ошол бизге көркөмдөрүнө чагылдырышына конкреттүү мисалдар, ошо мечиттердин мисалында бир мисалдарды бериңизсеңиз. İslam süsleme sanatında örnekleri verebilir misiniz? Somut, yani genel somut. Şimdi şunu da ben ifade edeyim ki yine tabii ki biz tabii İslam sanatından başladık. Ben bu konuyla ilgili yine İslam sanatının oluşmasında İslam inancının mesela birkaç örnekle daha, yani örnekler çok da nasıl etki etmiştir inancımız, birkaç örnek daha vereyim. Yine biz bakıyoruz ki burada inancımızda sanatımızın nasıl geliştiğini görebiliyoruz. Yine baktığımız zaman mesela Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinde Rabbim buyuruyor ki evime, yani mescitlere diyor gelirken temiz ve güzel elbiselerinizi diyor giyerek diyor geliniz. Güzel kokular diyor sürerek geliniz. Yani bu sadece bizim şahsımızı ilgilendirmiyor. Diyor ki Rabbim aynı zamanda benim diyor evimin de, yani Beytullah'ımın da, yeryüzündeki Rabbimin Beytullah'ı camidir. Camilerimizin de tabii güzel olması gerekir. İhtişamlı olması gerekir. Aşırıya, israfa kaçmadan. Dengeli bir biçimde. Müslümanların işte bizim sanatımızın gelişmesinde bu ayeti kerimelerin oldukça önemli yeri var. Yine Rabbim bir başka ayeti kerimesinde buyuruyor ki ben diyor insanı en güzel ve en akıllı bir şekilde yarattım diyor. Burada güzel kavramına Rabbim özellikle vurgu yapıyor. Beraberinde bu konuyla ilgili ayeti kerimelerin özetini Peygamber Efendimiz şu hadisi şerifiyle son noktayı koymuş. Ne diyor? Allah güzeldir, güzel olan, güzel yapılan diyor işleri sever. Çünkü Allah güzeldir. O zaman işte bizim sanatımızın gelişmesinde de bu kaynaklık etmiştir. Belirttiğim gibi İslam inancının inancında sanatımızın gelişmesinde İslam inancının merkezini oluşturan tevhid anlayışı var. En basitiyle bizim işte üniversite camimize bakalım. Evet. Satık Buğrahan Camii. Çünkü ismi de özeldir. Evet. Belirttiğimiz gibi bu topraklarda Karahanlı Devleti kurulmuştur ve Satık Buğrahan İslam dinini resmen kabul eden ilk Türk hükümdarıdır. Evet. Ve camimiz de ismini buradan alıyor. Camimize baktığımız zaman daha önce de belirttiğimiz gibi Edirne'deki Mimar Sinan'ın ustalık eserin dediği Selimiye Camii'nin bir modeli alınmıştır. Tevhid anlayışı nedir? Allah'ın bir olduğunu ve bu tevhid anlayışı cami mimarimize yansımıştır. Nedir? Camiye gelen o büyük bir cemaati Müslümanları geniş ve yüksek tek bir kubbe altında toplama fikridir. Bunun yine merkezinde ne vardır? Kur'an-ı Kerim'de Rabbim bahseder ki bütün Müslümanlar birbiriyle kardeştir. Çünkü Müslüman sanatkarın inancında en yüce sanatkar Yüce Allah'tır. İslam sanatkarları Yüce Allah'ın sanatını taklit etmiştir. Evet. Nasıl ki Rabbim yeryüzünde bizi tek bir gök kubbe altında topladıysa buradan yola çıkarak Müslüman sanatkarlar da camiye gelen cemaati geniş ve yüksek tek bir kubbe altında toplamıştır. Çünkü Müslümanlar birbiriyle kardeştir. İşte bu tevhid anlayışı bizim mimarimize, sanatımıza yansımıştır. Buyurun. Tercüme edeyim. Ağayımız mınaki ayavay şol iskustva, madaniyat, şol sanat jönündө söz kılıp jatıp, bul jönündө köptөгөн misaldardı, örneklerdi bersek bolot deyt da. Köptөгön örneklerdi aytsak bolot deyt. Mına ушул биздин бүтүн мечиттерибиz, биз эми мечит деп кыргызча айтабыз, бирок түркчеде жами өзүнчө, масжид өзүнчө болуп бөлүнөт да. Musallалар, намаз окуган жерлер өзүнчө болуп бөлүнөт.
Biz namazxana анан мечит деп бөлөбүз. Мына ошол мечиттерди бир Алла Таала ушундай ыйык кылып койгон, Алланын назары түшкөн ушундай бир ыйык бир жер. Жада калса бүтүн мусулмандар башы бириккен ыйык Кааба дагы ошондой бир жер. Каабаны дагы Меккедеги Каабаны дагы ошондой Алла Таала ыйык кылып койгон. Ар бир мечитке кирүү жана ал жерге кирүүдө дагы тазалыкты сактоо, таза кийимдерди кийүү боюнча дагы Алла Таала Куранда качан мечитке келгениңерде эң көркөмдүү, эң жакшы кийимиңерди кийип, анан ибадатканага киргиле деп, бул жерден дагы санатка, искусствого, ошол көркөмдүүлүккө ишарат бар дейт да. Демек мусулман киши кийинип мечитке келгенде дагы тазалыкка көңүл буруп, жана үстүнө кийген эң кооз жакшы көргөн кийимдерин кийип келүүсү буйрулган дейт. Анын ичинде инсанды дагы Алла Таала жаратууда Араб сүрөсүнүн бир аятын эске салды. Ошол «Валакади каррамна бани Адам» деп ошол адам баласын эң шарапаттуу кылып жараткан, «Валакади халакнал инсан ахсана таквим» деп эң көркөм кылып жараткан деп Тин сүрөсүндө айтылган аяттарда айыбыз айтып өттү. Демек инсан эң көркөмдүү бир чеберчилик менен жаратылган да, чырайлуу кылып жаратылган. Алла Таала ушундай чырайлуу кылып жараткан нерселерин өзүнүн устачылыгы менен, чеберчилиги менен жараткан инсанды дагы ошондой чеберчиликке үндөп, ошолго карап бет алышын буйрат дейт. Уну дейт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисинен дагы алып карай турган болсок, «Инналлаха джамилун». Алла Таала чындыгында сулуу. Ал сулуулукту кабыл алат, сулуулукту жактырат деген хадиси бар дейт да. Бул хадистен дагы жолго чыгып ачыктай турган болсок, чындыгында ошол сулуулук, чеберчилик, кооздук, көркөмдүүлүк ислам дининде өзгөчө мааниге ээ. Мына мечиттерибизди алып карай турган болсок, мечитте бир купол жасалат, ошол бир имарат, имараттын ичинде бүтүн мусулмандар бир ортого топтолуп, баардыгы жүрөктөрү бири-бириге биригип ынтымак берилет. Курандагы баягы «Иннамал муъминуна ихватун», момун мусулмандар бири-бири менен бир тууган деген ошол эмени ураан менен бир жерге баары топтолуп, Алла Тааланын устачылыгын, чеберчилигин ошол жерде жер бетинде чагылдырышат дейт да. Инсандар дагы, мусулмандар дагы ошондой бир чеберчилик менен, көркөмдүүлүк менен жашоого буйрулат дейт. Демек, мына алып карай турган болсок, биздин Кыргыз-Түрк Манас университетибиздин дагы кооз бир мечити, бул мечиттин дагы аталышы дагы өзүнчө бир кооз. Түрк элдеринин исламга кирип, расмий түрдө ислам мамлекетин жарыялаган, мамлекеттин деңгээлинде мусулмандарды, түрктөрдүн мусулман болушун жарыялаган Сатык Буграхан, Абдулкарим Сатык Буграхан деген улуу хандын атына коюлуп калышы да биз жөн-жөн эмес дейт. Мунун аты дагы кооз. Мына ушул сыяктуу мечитибиз, ошол Кыргыз-Түрк Манас университетиндеги мечит дагы курулушу Эдирнедеги бир мечитке салыштырды да, ошонун мимарысы, ошонун архитектурасынын негизинде курулуп калган. Курулган мечиттин архитектурасына назар сала турган болсок, бул дагы ушундай көркөмдүүлүк менен, устачылык, чеберчилик, кылдаттык менен мусулмандардын жүзүнө көрсөтө турган сонун бир көрүнүш дейт да. Демек, ислам динибизде булардын баардыгы келип эмнеге келип такалып жатат дейт? Тавхидке такалып жатат дейт. Алла Тааланын жалгыздыгына келип такалат. Мечитте баары бир болуп чогулуусу, жана ушундай көркөмдүүлүктүн баардыгы келип Алла Тааланын жалгыздыгына, ишенимге, инанычка келип, ишенимге келип такалып атат дейт да. Ошол себептен чеберчилик ишеним менен тыгыз байланышта. Şimdi İslam inancında tabii biz bu sanatın yansımasını sadece mimari eserlere görmüyoruz. Şimdi biz baktığımız zaman bizde hüsnü hat dediğimiz güzel yazımız var. Yani hüsnü hata baktığımız zaman hat sanatı esasında mesela Kur'an-ı Kerim'e duyulan saygının sanata dönüşmüş halidir. Çünkü Kur'an kelam ile sembolleşmiştir. Allah'ın sözü ile, yani İslam sanatında. Hristiyan sanatına baktığımız zaman ise figürlerle, yani başta Hazreti İsa, Peygamberimiz, Hazreti Meyrem, annemiz ve diğer havarilerin resimleriyle şekillenirken bizim sanatımıza baktığımız zaman Kur'an'ın, çünkü kelamdır, sözdür, o yazıyla şekilleniyor. Şimdi hat sanatı tabii ne diyorum? Kur'an-ı Kerim'e duyulan saygının sanata dönüşmüş halidir. Burada ayetlerin en güzel bir biçimde yazılması bir kere ilahi kelama, yani Kur'an-ı Kerim'e verilen bir değeri, beraberinde
sabır ve estetik anlayışı gösterir. Bu nedenle mesela hüsnü hat sanatı İslam sanatının en üstün dallarından biri kabul edilmiştir. Yine biz aynı zamanda baktığımız zaman müzik ve edebiyat yine İslam sanatlarının en önemli sanat kollarından birisidir. Çünkü İslam medeniyetinde de Kur'an-ı Kerim'in en güzel bir şekilde okunması esastır. Kıraatlar oluşmuştur. Beraberinde işte İslam medeniyetine müzik ve edebiyat inancımızla iç içedir. Burada tabi ilahiler, kasideler, Peygamber Efendimiz'i öven naat dediğimiz yazılar ve mevlidler oluşturulmuştur. Yani bunların hepsi Yüce Allah'ın sevgisini, Peygamber Efendimiz'in sevgisini yansıtır. Agayыбыз ушул сөздөрдүн улай эле эме деп жатат да, хусну хат деген маданият түшүнүгү бар дейт да. Бул Кур'андагы аяттарга урматсыйдын урматынан ортого чыгып келген ислам мусулмандардын ортосундагы маданият дейт да. Хусну хат дегенди баарыңыздар билесиздер, мындай кооз жазуу. Аябай кооздоп Кур'ан аяттарын жазганда мындай ийме-чийме кылып туруп, сонун кылып туруп тамгаларды бири-бирине кириштирип жазылган бир жазуу көрүнүшү. Анткени Алла Таала биздин мусулманчылыгыбызда, ислам динибизде Алла Тааланын сөздөрү, Алла Таала өзүнүн сөздөрү менен бизге исламды жеткирген. Муну каламуллах деп, Алла Тааланын сөзү деп билебиз дейт да Куранды. Ал эми христиан дүйнөсүндө карасаң, аларда мындай фигурлар деп коет. Ийме-чийме баягындай ар түрдүү 4 бурчтук, 3 бурчтук ар түрдүү нерселерди чагылдырышат. А биздин ислам динибизде кооздукту Кур'ан аяттарынын урматына карап туруп ушул хусну хат ортого чыккан дейт. Хусну хат ошол жазууларда карасаңар дейт, Алла Тааланын сөздөрүн, Кур'андын аяттарын ушундай көркөмдөп жазган. Ал көркөмдүүлүк адамды ушундай таң калтырат дейт да. Алла Тааланын улуулугун, пайгамбарыбызга болгон сүйүү, Алла Таалага болгон сүйүүнүн ашыктыктын негизинен ортого чыгып ошол ишке ашкан дейт да. Баарды келип туруп жыйынтыгында ишенимге келип калат. Ишенимдин негизинде ушундай бир хусну хат ортого чыккан. Албетте, сиз өзгөчө мисал берип өттүңүз да, ошол эле христиандарда көбүнчөсү баягындай символикалык түрдө, конкреттүү түрдө мындай берилген депчи, алардын искусствосу. Ал эми биздики көбүнчө мындай абстрактуу түрдө да, мындай ошол эле хусну хатта болсун же башкада, ошол биздин ислам искусство көркөм өнөрүнүн эмнеге бул мындай абстрактуу болуусунун себеби эмнеде? Бунун дагы ушул боюнча бир аз ачып бере аласызбы? Hocam İslam süsleme sanatında soyut anlayışı niçin yer almıştır? Bu hakkında konuyu açabilir misiniz? Tabii ki. Şimdi İslam sanatı neden soyuttur? Şimdi birincisi tabii Yüce Allah İslam inancına göre tektir. Allah maddi değildir. Allah cismani değildir. Allah yaratılmışlara benzemez. Yani Allah aşkın müteal bir varlıktır. Yani Allah maddeden uzak, her şeyden münezzeh bir varlıktır. Şimdi belirttiğimiz gibi inancımızda dedim Yüce Allah tektir. Benzersizdir ve hiçbir varlığa benzemez. Bu nedenle İslam sanatı da Allah'ı veya diğer önemli şahsiyetleri tasvir etmekten, resmini yapmaktan kaçınmış. Ve bu açıdan da soyut, sembolik ve tekrar eden motiflere yönelmiştir. Şimdi bir Hristiyan kilisesine gittiğimiz zaman bir Hristiyan kilisesinde nedir? Genellikle başta Hazreti İsa peygamberimiz olmak üzere diğer havarilerin figüratif resimleriyle karşılaşırız. Fakat bizim camilerimize, mabetimiz olan camiye gittiğimiz zaman belirttiğimiz gibi bu hüsnü hat yazılarıyla Kur'an'dan alınmış ayetler, hadis-i şerifler ve kelam-ı kibar dediğimiz güzel ifadelerle karşılaşırız.
Ve hat sanatı çok muazzam figüratif bir bir sanat haline dönüşmüştür ve soyutlaşmıştır. Beraberinde biz camilerimize baktığımız zaman diğer mimari eserlerimize Çini sanatlarımız vardır. Diğer süsleme sanatlarımız vardır ve geometrik ve bitkisel süslemeler vardır. Burada soyutluk, ilahi düzeni ve sonsuzluğu anlatmanın bir yoludur. Mesela camilerimize bakalım, diğer mimari medreselerimize bakalım, diğer mimari eserlerimizdeki geometrik süslemelere bakalım. Geometrik süslemelere baktığımız zaman ilk bakışta çok karmaşık gibi gelir. Ama gözümüzü odakladığımız zaman merkezde çok kollu bir yıldız motifi vardır ve o yıldızın kollarının uzatılarak birbirleriyle kesiştirilerek birçok geometrik motif oluşturulmuştur. Burada tabii merkezde yer alan ana motif Yüce Allah'ın kudretini ve her şeye hakim olduğunu simgeler. Ve o motifleri sen sonsuza kadar yürütürsün ve süslemelerimizde simetri hakimdir. Simetrik olarak devam eder. Oradaki bizim esasına baktığımız zaman onun süsleme olmadığını, bir ilahi düşünceyi motiflerle sembolize ettiğini görürüz biz. Soyuta kaçmıştır. Oradaki işte Yüce Allah'ın kainatının sonsuz olduğunu, kainattaki gücünün sonsuz olduğunu ve her şeyi Yüce Allah'ın yerli yerince dengeli bir şekilde yarattığını sembolize eder. Şimdi burada işte belirttiğim gibi İslam sanatında tekrar eden desenler ve simetrik düzen Allah'ın sonsuzluğunu ve evrendeki ilahi düzeni simgeler. İlahi düzeni simgeler. Çünkü bu soyut desenler gözle görülen dünyadan çok manevi alemi simgeler. Manevi alemi simgeler. İşte mesela bizim İslam sanatının, İslam süsleme sanatının özellikle Batı sanatından, Hristiyan sanatından ayrılan en önemli yönüne gelecek olursak, mesela Batı sanatı insanı merkeze alırken, İslam sanatında merkez Yüce Allah'tır. Bu nedenle sanat, insan bedenini yükseltmek yerine ilahi hakikati sembollerle anlatmayı tercih etmiştir. Çünkü biz Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman, Kur'an-ı Kerim'de de ayetlere baktığımız zaman birçok konuyu sembollerle ifade etmiştir. Hocam biraz uzun oldu. Yine de ben hatırladığımı çevirmeye çalışayım. Ağayımız şol sanat jönünde söz kılıp jatıp, İslam iskustuvasına köngülübüzdü burdu. Eң obolu Allah Taala'nın жалгыз ekendигini, Allah Taala hiç bir nersege okşoş emes ekendигini, Kur'an'da dağı Allah eş jaratkan nerselerine okşoş emes. Leyse kemislihi şey'un fil ardi ve la fis sema деген аяттын негизинде агайыбыз сөз кылды. Мен ошого карап туруп сүйлөйүн. Агайыбыздын айткан нерселерин анализдеп карай турган болсок, ошол айтып жатат да, бул биз салыштыра келгенибизде İslam madaniyatı, İslam iskustuvası çevirçiligi менен Hristiyan çöyrөсүндөгү Hristiyanlardын ibadatkanalarında dağı iki başka düşünük ortaya çıkart deyip de. Misal İslam Müslümandardın kurgan meçitlerinin içindeki жазуулар бардығы husnul hat. Мынагы Kur'an ayatlarının qoğuz жазылуусуна nazarыңды бурат да, жыйынтыгында абстрактуу, көзгө көрүнбөгөн биздин жүрөгүбүздөгү ишенимибизди чагылдырган бир көрүнүштөр ортого чыгат. Ал эми христиан дүйнөсүнө чиркөөлөргө кирип туруп карай турган болсоң, ал жерде sembolikалық фигуралар, түрдүү фигуралар, мисалы Hazreti İsa aleyhisselam peygambarыбызды biz de peygamber катары көрөбүз, бирок алардын түшүнүгүнө башкача. Maryam enebizdi, жана Жабирил периштенин көрүнүшүн. Алар кадимкидей, алар bir жандуу bir жаныбарды мечетте, чиркөөлөрүнө мындай bir сүрөткө тартып эме кылышат, көрсөтүшөт. Ал эми биздин мечиттерибизге кирип карасаң, жазуулар, Kur'an'ın ayatları жазылат. Anın için onday açıp karay turgan bolsоң, içinde Allah Taala'nın ululuğu,
жана чеберчилиги жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ага болгон сүйүүсү жүрөгүбүзгө байланат дейт да. Демек бул жерден алып карай турган болсок, бизде ислам маданиятында, искусствосунда абстрактуу нерсеге мындайча кол менен кармай турган конкреттүү нерселер эмес, абстрактуу нерсени чагылдырган, ал эми христиан чөйрөсүндө кандайдыр бир адам баласынын катардагы эмесине чагылдырган. Демек, бул искусство, ошол эмелердин баары келип туруп Алла Тааланын жалгыздыгына, tavhid işenimine kelip durup takalat deydi. Evet, şimdi bir de mesela biz dedik ki İslam sanatı tevhid anlayışını merkeze alır. Bir de mesela Hristiyan sanatına bakalım, kiliselere bakalım. Kiliselerin biz planına baktığımız zaman işte bazilikal plan dediğimiz 3 sahanlı, yani 3 koridordan oluşan bir plan anlayışına sahip. Orta sahan diğer koridorlardan daha geniştir. Peki biz Hristiyanların kiliselerinin merkezini böyle 3 uzun koridordan oluşan mekan oluşturuyor. Bunun temeli de yine şu anki Hristiyanlık inancının temelini ne oluşturuyor? Üçlü teslis inancı oluşturuyor. Bakın, bu üçlü teslis inancı da bizim camimize nasıl ki tevhid anlayışı merkez alındıysa, Hristiyan kiliselerinde de temel planı Hristiyanlığın şu anki inanç sistemi olan üçlü teslis inancı hakim oluyor. Бул жерде мен которойн унутуп калбашым үчүн агайыбыз айтып атат да, мына карап көрсөңөр дейт, христиандардын жасаган чиркөөсү менен мусулмандардын жасаган ушул курган имарат мечитибиз экөөсү дейт ошо ишенимге түздөн түз байланат дейт. Мисалы христиандар дейт теслис деп коет, 3 кудайлуулукка ишенишет дейт да. Мисалы ата кудай, уул кудай, эхи кудай деген түшүнүктү көтөрүп жүргөндүктөрү үчүн алар мечиттеринин архитектурасын дагы ошонун негизинде курушат. Карап көрсөң 3 коридордун негизинде мечитте ошол чиркөөсүнө киресиң. А биздин мечитте ушундай киргенде эле чоң ибадаткана болуп эсептелинет, бир эме. Бул демек ошол тавхидти чагылдырат. Аларда болсо, алардын өзүнүн ишениминдеги баягы теслис үчтүк түшүнүктү çirkölerinden çağıldırışkan değil. Kıymetli seyircilerimiz, İslam sanatı tevhid inancı ve canlı tasvirine mesafeli yaklaşması nedeniyle soyutlamaya yönelmiştir. Putperestlik endişesi figürlü sanatı sınırlandırmış, bunun yerine geometrik desenler, bitkisel motifler ve hat sanatı süsleme olarak daha çok gelişmiştir. İşte bu soyut anlayış Allah'ın sonsuzluğunu ve evrendeki ilahi düzeni yansıtmayı amaçlamıştır. Bunlar İslam sanatının özünü oluşturmaktadır. Bu vesileyle sözlerime de burada son veriyorum ve tekrar kıymetli seyircilerimiz, Ramazanınızı tekrar tebrik ediyorum. Hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Ушул жерден дагы мынакей баса белгилеп айтып кетти агайыбыз. Ошол ислам искусствосунда, көркөм өнөрчүлүгүндө жасалган эмгектердин баардыгы жалгыз кудайлуулукка, тавхидке түптөлгөн дейт да. Негизги пайдубалы ошол жалгыз кудайлуулукка ишенилген ишенимдин негизинде. Geometriялык чызмалар жана ошондой эле түрдүү моундай көзгө көрүнгөн материалдык нерселердин негизинде ошолордун чызмаларды, кооздуктарды колдонуп туруп, бирок жыйынтыгында сонсуздук, баягы Алла Тааланын түбөлүктүү Кудай экендигине, түбөлүктүү бир улуу Алла Таала экендигине ишарат кылган түшүнүктөрдү ортого коюучу бир түшүнүктү берген. Ал эми башка түшүнүктөр баягы бутпарастыктан, көп кудайлуулуктан адам баласын ошол искусствосу аркылуу, ислам дининин искусствосу аркылуу көп кудайлуулуктан, жаман туура эмес ишенимдерден буруп, туура ишенимге багыттаган бир көрүнүш дейт. Мына ошентип сөзүмдү ушул жерден токтотоюн. Дагы ушул эфирдин аягында жалпы көрөрмандарга,
калайык журтка жалындуу саламым жана жакшы дуа тилектеримди арноо менен кармаган орозолордун кармоосун Алла таалам кабыл кылуусун Кудайдан тилөө менен сөзүмдү аяктадым дейт. Сизге аябай ыраазычылык билдирем. Мен дагы аябай көп пайдалуу маалыматтар алдым. Албетте биздин көрөрмандар дагы ушул биздин искусствобуздун, көркөм өнөрүбүздүн, маданиятыбыздын аркасындагы ошол ислам маданиятындагы таухид ишеними турганын жана ошол менен байланышын үйрөнө алды деп ойлойм. Өтө маанилүү бир нерсе айтып бердиңиз. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз. Кымбаттуу көрүүчүлөр, албетте бүгүн биз ошол ишенимдин деги эле ошо ислам ишениминин, ислам акыйдасынын искусствого чагылышы боюнча биз өтө кызыктуу бир сухбат кылдык. Албетте корутундулап айта турган болсок, ислам искусствосы жана көркөм өнөрү көбүнчөсү символикаларга жана абстрактуу нерселерге чагылдырат. Bunun дагы арка планында ошол биздин баштан бери ишенибиз таухид болгондуктан, борбордо Кудай Таала болгондуктан, ошол Кудай Тааланын чексиздигин, улуулугун, түбөлүктүүлүгүн, жараткандыгын, кооздугун, бардыгын ошол геометриялык чыйымдар менен, ар кандай символдор менен бизге эмне чагылдырып бергендигин дагы биз билсек болот экен. Анан өзгөчө мындай конкреттүү түрдө адамдардын формасын кылган ошо нерселерге бираз биздин мусулман санатчылар, мусулман искусство, көркөм өнөрдүн өкүлдөрү булардан бираз алыс болушкан. Себеби бул нерсе бираз биздин таухидибизге, ошол бираз бутпарастык же башка диндин нерсесинден кирип кетпесин, ошондой күмөндөргө болбосун деген бир мындай себептен улам баргандыгын дагы билсек болот экен. Анан сөзүмдүн аягында ушул пайгамбарыбыздын биздин агайыбыз дагы айтып өттү. Алла Таала эң кооз, эң сулуу жана кооздукту, сулуулукту, эстетиканы, көркөм өнөрдү жакшы көрөт да. Себеби Алла Тааланын ысым сыпаттарынан бирөөсү дагы бул ааламды Алла Таала эң кооз, анын ичинде адамды дагы эң кооз сүрөттө жараткан, эң чоң көркөм өнөр ээлеринин, санатчылардын эң жогоркусу бул Алла Таала болуп эсептелет. Жана Алла Таала дагы биз пендеси катары өзүнүн ошол сапатын инсандары, өзүнүн пендесинде көргүбүз келет да. Албетте бизге чейинки биздин ошол биздин алымдарыбыз, биздин ушундай маданият, адабият адамдары бизге чейин бул мурасты өткөрүп келди. Биз дагы бүгүнкү күндөн алып бул мурасыбызды окуп үйрөнүп, дагы жаңы нерселерди кошуу менен, чыгармачылыктарды кошуу менен дагы кийинки муунга өткөрүп берели деген изги тилектер менен бүгүнкү берүүнү жыйынтыктайбыз. Дагы бир жолу Рамазан айыңыздар кут болсун. Эмки берүүлөрдөн көрүшкөнчө амандыкта туруңуздар.